Кышында Астана графикалык редакторда көркөмдөп койгондой көрүнөт. Өтө тегиз кар, өтө таза горизонт, өтө так сызыктар. Анан ошол ак тынчтыктын ичинде үн пайда болот. Алгач дээрлик байкалбайт. Анан даана ола баштайт. Музыка, кадамдар, кол чабуулар. Шаар бийдин ыргагында кыймылдай баштайт. Эл аралык Silkway фестивалы бир нече жылдан бери Казакстандын борборунда дүйнөнүн ар тарабынан келген бийчилерди чогултуп келет. Эгер башында фестивалдын идеясы дээрлик тайманбастык катары кабыл алынган болсо, бүгүн бул окуяга алдын ала даярданышат жана анын айынан машыгуу графиктери өзгөртүшөт. Турнир көптөн бери жергиликтүү масштабдан чыгып кеткен. Бул бир программада европалык тактык менен Латин Америкалык темперамент бириккен дүйнөлүк бий биринчилиги. Калыстар курамында ар кайсы өлкөлөрдүн өкүлдөрү бар. Улуу Британия, АКШ, Орусия, Украина, Казакстан. Жогорку квалификациядагы адамдар өздөрү ири турнирлердин финалдарына чыгып жеп чемпиондорду тарбиялаган адистер. Алардын чечимдерин тынч, так жана ашыкча эмоциялар сейрек болот. Бийде өзүн ашыкча көрсөтүү эмес, сапат бааланат. Казахстан находится в такой точке. Казакстан негизинен борбордук чекитке жайгашкан, көп өкүлдөрдү бириктирет. Туурабы? Азияда, Европада, чыгыштан жана батыштан адамдар чогулуп алышат. Казакстан абдан меймандос өлкө. Ошондуктан Silkway фестивалында көп өлкөлөрдүн катышуусун жана достукту көрөбүз. Уюштуруу деңгээли абдан жакшы. Бул жерде албетте уюштуруучуларга чоң рахмат. Мейманканага паркет, жарык баары жогорку деңгээлде. Айрыкча меймандостук абдан сезилет. Паркет, подсветка, все на высоком уровне. Но я бы сказал, гостеприимность чувствуется очень сильно. Фестивалдын аталышы бир кезде континенттерди соода жана идеялар менен байланыштырган тарыхый багытка шилтеме берет. Бүгүн алмашуу башкача жүрөт. Кербендердин ордуна учактар, жибектердин ордуна таштуу көйнөктөр, татымдардын ордуна чыгууга чейинки адреналин. Бирок маани өзгөрбөйт. Бул маданияттардын жолугушуусу. Акыркы жылдары катышуучулардын саны кеминде 2 эсеге өстү. 3000ден ашуун бийчи, 20дан ашык өлкө. Сандар таасирдүү, бирок кызыгы башкада. Ар кайсы мамлекеттен келген жаштардын жанаша машыгып, бут кийимдерин салыштырышы, музыканы талкуулашы, машыктыруучулардын көз караш алмашуусу, ата-энелердин балдарынан да катуу тынчсызданышы Silkway тартуулуу чекитине айланды. Аны уюштуруу деңгээли так регламент жана болуп жаткан нерсенин улуттуулугу үчүн баалашат. Ошол эле учурда сейрек кездешүүчү жылуулук үчүн да. Бул жерде стандартты сактап, адамгерчиликти сактай билишет. Балким эң так сүрөттөмө афишада эмес, старт алдындагы тынчтыктан башталат. Терезеден сырттагы шаар мурдагыдай аппак жана тынч, ал эми зал ичинде толкунданган чыңалуу. Дал ушул учурда алдыда жөн гана мелдеш эмес экени түшүнүктүү болот. Алдыда эсте кала турган тарых. Бир кезде вальсти дээрлик уятсыз деп эсептешкен. Элестетиңиз, узун кийим кийген кадырлуу мырзалар жуптар бири-бирине өтө жакын айланып бийлеп жатканын тынчсыздануу менен карап турушат. Коом ушул нерсени да баштан өткөргөн. Анда да кызыгы убакыт өтүп, аны менен сыймыктана баштады. Жалпысынан бийдин тарыхы жаңжалды классикага айланта билет. Спорттук бал бийлери 18-19 кылымдардагы Европанын салтанаттуу балдарынан чыккан. Ал кезде адеп ахлак, өзүн түз кармай билүү жана жандаган айымдын көйнөк этегин басып кетпөө маанилүү болчу. Кийин назик вальска, фокстрот жана квистеп, андан соң темпераменттүү тонго кошулду. 20-кылым европалык залдарга румба, самба жана чачача бийлерин алып келди. Ошондон тартып академиялык токтоолук латын америкалык мүнөз менен таанышты. Бүгүнкү күнгө чейин залдарды толкундантып күтүүгө салган союз жаралды.
10 бий программасы деп аталган формат спорттук бал бийинде Улуу Британияда калыптанган. Ал жерде техника, музыкалык темп, костюм жана баалоо критерийлеринин так стандарттары пайда болгон. Ошол эле жерде бийчилер үчүн чоң жашоонун убадасындай угулган турнир Blackpool Dance Festival жаралган. Англиянын бул шаарындагы Winter Gardens залы өзгөчө жер деп аталат. Бул аянтчага бир жолу чыккан адам бийге жеңил желпи мамиле кыла албай калат деп айтышат. Бул сөздө романтикада чындык да бар. Кстати, в этом году Блэкпулу исполнится 100 лет. Бальные танцы начинали... Айтмакчы, быйыл Блэкпулга 100 жыл болду. Бал бийлери азыр Англияда бийлеп жаткан формада башталган. Туурабы? Ооба, бийчилер үчүн ыйык жер деп эсептелет. Ал жерде эң сонун Winter Gardens залы бар. Адамдар ичине киргенде дароо анын атмосферасын сезишет жана Блэкпулда болгондон кийин бийди таштай алышпайт дешет. Албетте бул эскерүүлөр сахнага чыгуу жана сонун элестер. Вот. Так что, конечно, это воспоминания выступлений. Это прекрасные воспоминания. Силкве калыстары көп учурда дүйнөдөгү эң ири ареналарга чыгуу тажрыйбасына ээ. Алардын тандоосу өтө катаал, жогорку категорияны жылдар бою кесипкөйлүгүн далилдегендер гана алышат. Алар эффективдүү кыймыл менен чыныгы салпаттуу техниканын айырмасын көрө билишет. Акыркы ондогон жылдарда жуптар да өзгөрдү. Алар физикалык жактан күчтүүрөөк, чыдамкай, ылдамыраак болуп калышат. Машыгуу процесси атлеттердин даярдыгына окшош. Корпус, дем алуу, баланс, илимий тактыкка жеткен. Бирок спорттук бөлүгү канчалык күчтүү болбосун, искусство үчүн орун сакталат. Финалда баарын нюанстар чечет. Румбадагы пауза, тангодогу көзөмөл, вальстагы жеңилдик.我觉得这是一次很好的交流，这也是我们这个 Менимче бул баарылашуу үчүн абдан жакшы формат. Биз Казакстанга мелдешке команда болуп биринчи жолу келдик. Бул Европа менен Азиянын ортосундагы көпүрө сыяктуу. Мындай эл аралык турнирлердин дал Казакстанда өтүшү Европа менен Азиянын өз ара аракеттенүүсүн өнүктүрүүдө чоң роль ойнойт. Азыр биз акырындап жакындашып, сапаттуу интеграцияга карай бартабыз. Азия бийи абдан өнүгүп, европалык система менен барган сайын көбүрөөк айкалышууда. 水平的，我觉得这是一个非常好的提升。 Акыркы жылдары Азия өзүн ишенимдүү көрсөттү. Кытай, Жапония, Түштүк Корея улуттуу прогрессти демонстрациялоодо. Континенттер ортосунда тажрыйба алмашуу күчөп жатат. Ошондуктан Астанадагы аянтча өзгөчө мааниге ээ болуп баратат. Бул жерде мектептер, салттар, стилдер жолугат. Бийдин тарыхы окуу китептеринде эмес, залдарда жаралат. Ар бир турнир жаңы бөлүмгө айланат. Силквей бул узун баянга өз атын акырындык менен кошуп жатат. Бальные танцы — это песнь души. Бал бийи бул жан дүйнөнүн ыры. Адамдын сезимдерин жана эмоцияларын дене кыймылы аркылуу билдирүү, түгөнгүс энергия, драйв, өзүн жеңүү жана бул бий, балким эң башкысы бул өзүнө болгон ишеним. Жеңиш ишеними бекем болгон адамдыкы. То, что побеждает тот, в ком вера в себя непоколебима. Кандай гана ири турнир болбосун, ал музыка менен костюмдардын гана аркасында турбайт. Ал секундаларды так эсептей алган адамдарга таянат. Дүйнө чемпионатын уюштуруу эргүү эмес. Бул таблицалар, макулдашуулар жана шашылыш деген белгиси бар ондогон каттар. Дүйнөлүк биринчиликти өткөрүү укугун алуу үчүн эл аралык уюмдарды биз даярбыз деп ынандыруу керек. Силквей муну иш жүзүндө далилдеди. Аянтча стандарттарга жооп берет. Жарык корпус сызыгын баса белгилегендей коюлган. Ырааттама так иштейт. Калыстар курамы катуу критерийлер менен түзүлөт. Мунун баары кургак угулат. Бирок дал ушул кургактыкта сапат жашырылган. Көрүүчү эч кандай мүчүлүштүк байкабаса, демек команда мыкты иштеген. Самый сложный управленческий вызов — это Эң оор башкаруучулук милдет. Баарын уюштуруу, баарын чогултуу жана баарын тайминг боюнча, протокол боюнча так болушу. Баштагы элестетилген образ толук ишке ашышы эң татаалы ушул.
Негизги принцип профессионалдуулук. Бардыгында аянтчада, калыстарда, атмосферада, бардык жерде кесипкөйлүк. Антуражи во всем. Фестивалды дал фестиваль деп аташат. Мында бир аз ирония бар. Масштабды жана деңгээли боюнча бул толук кандуу дүйнө чемпионаты. Бирок фестиваль деген сөз майрамдык маанай кошот. Бул орундар үчүн күрөш гана эмес, жолугушуу да. Бул эми кичи иш-чара эмес, олуттуу эл аралык форум. Өзгөчө көңүл балдарга жана өспүрүмдөргө бурулат. Дал ушул жерде дисциплинанын келечеги калыптанат. Би техникага эле эмес, мүнөздү да тарбиялайт. Бала түз басканды, музыканы укканды, өнөктөшүн сыйлаганды үйрөнөт. Ал жоопкерчиликке көнөт. Натыйжа бир заматта пайда болбой турганын түшүнөт. Муну залдан дароо байкоого болот. Басышынан, көз карашынан, сахнага кантип даярданып жатканынан. Астана Эстас. На 6-м месте Артур Ара. Акыркы жылдары казакстандык жуптар даярдык деңгээлин кыйла жогорулатты. Аларды топтолгондук жана ички күч айырмалап турат. Алар кандай гана болбосун эффект жаратууга аракет кылбайт. Муну эл аралык адистер да белгилешет. Мындай өсүш кокус эмес, мунун артында системалуу эмгек бар. Я тоже сейчас вышел сразу после финала. И Мен азыр финалдан кийин дароо чыктым. Спорттук жагы абдан маанилүү, бирок ички сезим артисттик дагы бааланат. Толук артистизмди көрсөтүш үчүн алгач спортчу болуш керек десек туура. нужно быть спортсменом для того, чтобы ты смог показать весь свой артистизм. Чынында би бул жашоо, биринчи кезекте эмоция, шыктануу, айтылбай калган сөздөр. Балким биз аларды фигуралар, кыймылдар аркылуу бийлеп жеткиребиз. Бул дене тили. Мы их протанцовываем через фигуры, через свои движения. Да, то есть, как сказать, это, наверное, язык тела. Ар бир турнирде спорттон башка нерсе турганын түшүнгөн учур болот. Бул нерсе күтүүсүздөн келет. Мисалы 15ке эми жеткен жаш катышуучу көрүүчүлөргө биинин сулуулугун көрсөткүсү келгенин айтканда, кандай болсо да утуш эмес, кубок таптоо эмес, дал көрсөтүү. Бул сөздө эле артист угулат. Бул жерде амбициялуу өспүрүмдөр менен тажрыйбалуу усталар жолугат. Фестивалдын арт жагында бир эле суроого ар кандай жооп угасың. Эмне үчүн келдиң? Кимдир бирөө жеңиш үчүн дейт, кимдир бирөө эмоция жана рахат үчүн, дагы бирөө өнүгүү үчүн. Баары туура. Анткени аянтчада акырында адам менен музыка гана калат. Большое спасибо за первый закон. Второй закон. 204, 206, 210, 216, 800. Я танцую для зрителей. Мен көрүүчүлөр үчүн бийлейм, биимдин канчалык сулуу экенин, турнирдин атмосферасын көрсөткүм келет. Атмосфера турнира также. Өзүмдү көрсөтүү, денемди сезүү үчүн, ырахат алуу үчүн, мен жеңиш үчүн, ал катышуу үчүн. Папко Анастасия, Тарков Арсений, Минск. Больше для себя, больше для ощущений. Көбүнчө өзүм үчүн, сезим үчүн. Кичине кезде көбүнчө медаль, кубок маанилүү, азыр өнүгүү. В свое развитие. Жусупбай Алибек, Астана. Я выступаю для... Көрүүчүлөрдүн реакциясын көргөндө ичимде бир нерсе жанат. Көпөлөктөр учкандай сезим болот. Бул абдан баалуу. Вот, появляются какие-то бабочки в животе, и это много... Мен Кирилл Папкович, Санкт-Петербург, Орусиядан келдим. Чтобы получить... Эң оболу бийден рахат алуу үчүн катышуу. Акыркы учурда сезип бийди рахат алуу. Катышуу үчүн өзүмдөн, өз бийимден, көрүүчүлөрдөн эмоция алуу үчүн. Өнүгүү жакшыраак болуу жана дүйнөгө сулуулук алып келүү үчүн. Красоту. Кылыстар баарын көрүшөт, эң кичине катачылыкты да байкашат. Жогорку деңгээл дароо таанылат. Бирок 6 күчтүү жуп финалга чыкканда нюанстардын таймашы башталат. Анда кадам эле эмес, кадам ортосундагы пауза маанилүү. Техника гана эмес, музыканы сезип, туя билүү маанилүү. Азыркы жуптар физикалык жактан күчтүүрөөк, машыгуу профессионал атлеттердикине окшош. Чыдамкайлык, ылдамдык, координация системалуу иштейт. Бирок ошончо спортчулукка карабай, назиктик үчүн орун калат. Румбада кыймыл ичиндеги тынчтык маанилүү, вальста жеңилдик оор эмгек менен жаралат. Селквей дал ушул тең салмакты баалайт.
Жарыштарда гана боло турган өзгөчө тынчтык бар. Бул үнсүздүк эмес, күтүү. Кол чабуулар баштала элек, музыка угула элек, бирок абдан сулуулукту күтүү сезилет. Мындай секундаларда ар бир бийчи эмне үчүн келгенин түшүнөт. Баары өзүнө көз каранды. Эл аралык артисттер казакстандык жуптар кыска убакытта жогорку профессионалдык деңгээлге жеткенин белгилешет. И наша харизма формируется частично от того, где мы живем. Биздин харизма жашаган жерибизге жараша калыптанат. Түштүктүн адамдары темпераменттүү, позитивдүү, түндүктөгүлөр токтоо, күчтүүрөөк. Менимче казак бийчилери абдан максаттуу, ички дүйнөсү терең, руху күчтүү. Ушуну сезем. У них глубокий внутренний мир. И, я бы сказал, сильный. Такие сильные духом, я чувствую. Бир кезде салтанаттуу көңүл ачуу болгон би бүгүн профессионал спорттогу тартипти талап кылат. Көйнөктөр жаркырайт, чач жасалгалары идеалдуу, бирок анын артында сапаттуу машыгуу турат. Ошого карабай залда майрамдык маанай сакталат. Адамдар таанышып, байланыш алмашып, музыка менен техниканы талкуулашат. Кимдир бирөө медаль менен кетет, кимдир бирөө тажрыйба менен, дагы бирөө көбүрөөк иштөөгө чечим кабыл алат. Бул фестиваль ийгилик майда детальдардан кураларын эске салат. Кээде дал ушул жерде адам туура ишти тандаганын түшүнөт. Селкве бир нече жылда паркетке чечкиндүү чыгуу атмосферасын түзө алды. Уюштуруу механизмдей так иштейт, калыстар топтолгон, музыканттар кылдат, көрүүчүлөр ритмден ырахат алууга даяр. Финалда бул бий канчалык татаал дисциплина экени айкын көрүнөт. Бул сулуулук гана эмес, стратегия, психологиялык туруктуулук, демек алуу көзөмөлү. Бийчи булчуңдары баш ийбей калганда артист бойдон калууга тийиш. Ал чарчаганда багынууга азгырык болсо да жолун сактап калууга милдеттүү. Есть поговорка nature and nurture, то есть то, что нам дано от природы и окружения. То есть мы занимаемся бальные танцы, бальные спортивные танцы. Nature and number деген сөз бар. Табият берген жана чөйрө калыптандырган сапаттар. Спорттук бал бийи сулуулукту жаратуу. Кантип басканыбыз, кантип өз оюбузду билдиргенибиз күн сайын мүнөзүбүзгө таасир этет. На нашу личность. То есть вы видите, да, вы иногда заходишь в ресторан, говорят, вы танцоры? Да, сразу видно. Кээде адамдар силер бийчисиңерби деп дароо сурашат. Бул өзүбүздү кармай билгенибизден байкалып турат. Бул абдан сонун, сулуулук, спорт, ден соолук, кооз кийим, маданият баары бириккен. Люди занимаются спортом, здоровый образ жизни, красивая одежда, общаются, одеваются, мероприятия. Казакстан үчүн мындай деңгээлдеги турнирди өткөрүү маанилүү деңгээлде болду. Өлкө эл аралык бий мелдештеринин картасында ишенимдүү орун алды. Конок тосууну, шарт түзүүнү жана жогорку стандартты сактоону билишет. Бирок эң башкысы залда отурган жаш бийчилер бийик максатты көрөт. Чоң сахнага жетсе болоорун түшүнөт. Жеңүүчүлөр жарыялаганда эмоциялар сыртка чыгат. Кимдир бирөө кубанат, дагы бирөө капаланат. Кимдир бирөө таблону унчукпай карап, учурда эстеп калууга аракет кылат. Бир нече сааттан кийин музыка тынчыйт, зал бошойт, жарык өчөт, коноктор капка салынат. Бирок окуя бүтпөйт. Анткени эртең кимдир бирөө кайра машыгуу залынын эшигин ачат, музыканы коет, негизги кадамдарды кайталап, жаңы вариацияны сынайт. Ошентип жаңы кадам башталат.
Thank